нарын болсун, жуңгалырын байзага элеп бутун көлмө кап чыгайын, көлмө суусун жээгинде турабыз. Бул жерден 2018 жылы кыргыз республиканын айыл чарба тамак аштан өр жай мелиорация милициянын алдындагы айыл чарбасынын өндүрүлүгүн жана тамак аштын жакшыртуу долбоорунун негизинде наркы 27,500,000 миң сомдук байзага айылдын башкы курулба суусу башталган. Бир миң бир жүз 36 гектар общий жалпы суу ичет бул жерден. Бул башында деген бул канал жок болгонуна байланыштуу арык менен эле баардык айылдарга жерлерге суу барчы. Бул жерден кумдун кошо барып кумдардагы жерлерди каптап кетип кичине түшүнүлүк азайып калчы. Азыркы күндө ушул каналды куруп отстойник курулуп мунун ичинде отстойникке деген соодон келген кумдардын баардыгы ушул отстойникке топтолуп отстойник толгондо кумдун баары кетирилип полеге жерлерге айдоо жерлерге кумдун баарлыгы азайып калды да. Бул жалпысы 3 километрдин негизинде каналдагы бутабетон ушунун баары курулуп ушул бул деген сай менен барып айылдын немелерге талаа жерлерине жалык жетпей калчы да, сууларын сиңип кетип же ошондон бул курулуп калып биздин айыл чарба жерине жакшы жеткиликтүү болуп жетип калды да. эки миң 2018-2019 жылы жалпы 18,900,000 сомдук жумуштар аткарылып иштер бүткөрүлгөн. Быйылкы жылы бул ушул жумуштардын аягына чейин чыгабыз деп турат да, ушул аягына чыгып жумуш аткарылып бүтөт. Андан тышкары биз деле айыл эмес, мындан кармыш деген арык бар, аяк жактан чайек айылы ушул жактындагы дыйкандар суу алат, ошол жакка да жеткиликтүү болуп калды да.